فإذا دخل بمكة ابتدأ بالمسجد الحرام. Меккеге кирген кезде дейт, Масжидил Харамдын амалыны баштайт дейт. Тактап айтканда, биз айталы, балким, Мадинага барып түшүп калганбыз да, башка жердебиз, Меккенин сыртындабыз. Анан барабыз да Меккеге. Меккеге барган кезибизде эң алгачкы биз баштай турган орун эмне экен? Масжидул Харамго барышыбыз керек. Бирок качан? Биринчи барып, жанагы өзүбүздүн жүктөрдү, кийимдерибизди жанагы гостиницабызга коюп, коопсуз жерге коюп, андан кийин эң биринчи кадам гостиницада уктабай, каяк экен? Масжидул Харамды көздөй барабыз. Түшүнүктүүбү? Эң биринчи ишибиз эмне болот экен? Масжидул Харам болот. Мына ошол Масжидул Харамга барган кезибизде, таксырым, Бабу Салам деп коет. Салам эшиги деген. Аты эмне экен? Бабу Салам. Ошол эшиктен кирип сооп, таксырым. Көбүрөөк сооп аласың. Башка эшиктерден да кирсеңиз не? Болот, бирок именно Бабу Саламдан кирүү не экен? Жакшыраак болуп калат. Мафхумбу? Я. فإذا آين البيت كبر وهلل. Качан эми үйгө кирдиңиз да, үйгө киргениңизде жана Масжидул Харамга барасыз. Ал үй көрүнбөйт, дароо эле эшиктен кирсеңиз эле көрүнбөйт. Бир аз басып барганыңыздан кийин анан үй эмне болот сизге? Көрүнөт. Мына ошол үйдү көргөн кезде дейт, такбир жана тахлил айтат дейт. Такбир жана эмне айтат экен? Тахлил. Төмөнгө түшсөңөр, өзү хадисте келет. Жабир разияллаху анхунун хадиси бар. Анна Набия саллаллаху алейхи кана юкаббиру саласан. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи үч жолу эмне кылат эле? Такбир айтат эле. Ва якул, минтип айтат экен да. Ла илаха иллаллаху вахдаху ла шарика лах, лахул мулку ва лахул хамду ва хува ала кулли шайин кадир. Түшүнүктүүбү? Ошондой эмне кылат? Такбир тахлил айтат. Такбир тахлил айтып. Үйдү көрүңүз, дароо ошондой кылышыңыз керек. Анан дароо ошол жерде, таксырым, дароо ошол жерге де эмне кыласыз? Дуа кыласыз. Дуа кыласыз. Себеби үйдү көргөн кезде дуа кабыл болот. Ошон үчүн бизден кээ бирлер бар го. Мындай көзүнү мындай башын ылдый кылып жол басып барат, үйдү карабай. Анан киргенде, мечитке киргенде анан үйдү карайт. Анан эмне кылат? Дуа кылышат да. Бизден баргандар көпчүлүгү ошондой кылат, таксырым. Кыскасы, үйдү көргөн кездеги дуа эмне болот экен? Я. Кабыл болот. Ошон үчүн ошол моменттен пайдаланып туруп, ошол олжо да ал биз үчүн. Дароо дуа кылып алышыбыз керек. Элибиз үчүн, жерибиз үчүн, өзүң үчүн, жалпы момун мусулмандар үчүн ошол жерде дароо эмне кылыш керек? Дуа кылыш керек. Түшүнүктүүбү? Негизинде пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан бир белгилүү бир дуа, мындай имам Мухаммад рахматуллахи алейхи бир сүннөт дуа не кылган эмес? Жанагы Мабсут деген китепте жазган эмес. Жанагы ар бир адам өзү эмне кылсын дейт? Өзүнүн жан дүйнөсүндө, жүрөгүндө эмне бар, ошону сурап алат да ал жерде, таксырым. Түшүнүктүү? Белгилүү бир дуа, палан дуаны гана окуш керек, ошол мындан башкасы болбойт деген түшүнүк не экен? Жок, ар ким билгенин айтып эмне кылат? Дуа кылат, таксырым.